Интернеттен «Планета Земля» деген моундай приложение качать этип бассак, «Планета Земля» чыгат. «Планета Землядан» бул жерден поиск кылып, Баткен деп жазып, Баткенге барып алып туруп, жана спор болуп аткан жерлерде могу Google картанын ошибкасы менен Достук, Жаштык, Борбордук, Арка деген биздин айылдарыбыз, могу Тажикстан, Кыргызстан деп чек аралар туура эмес кетип калыптыр. Ошону баардыгыбыз жапатырмак Google картага замечание койсок, оңдойт деген ишеничтебиз. Айылды тандайбыз, Жаштык деп тандаганда, мына түбүндө «Жаштык, Тажикстан» деп турат. Отзыв калтырабыз. Оң сол жактагы менюну басып, «Отзыв» дегенди басып, «Скриншот», «Системный журнал», «Пользователь» деген жерге өзүбүздүн аккаунтубузду тандап туруп, «Это территория Кыргызской Республики» деп жазып, отзыв калтырабыз. «Спасибо, что помогаете стать нам лучше», — дейт. Бул жерде Борбордук, бул жерде Интернационал деген айылыбыз дагы ошондой маселе менен турат. Интернационал, настройки, отзыв, аккаунт, «Это территория Кыргызской Республики». Дальше Борбордук, отзыв, экөөнө галочка коюп, аккаунтту тандап, «Это территория Кыргызской Республики». Дальше Достук, то же самое, отзыв, аккаунт тандап, «Это территория Кыргызской Республики» деп жазып, и могу жерде Арка дагы ушундай маселеде турат. Арканы дагы отзыв, Кыргызской Республики деп отзывду калтырып, баарына отзыв берип коебуз. Зерикпестен могу ишти баарыңыздар кылып, Google картага отзыв таштап койсоңуздар, ушуну оңдоп коюшсун. Баарыңыздар убакыт бөлүп, ушуну кылып коюңуздар.